Ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр жана угармандар. Бүгүн Аян телеканалы жаштар студиясы сиздер менен чогуу биз бүгүн ушул Кыргызстаныбызда ар кандай табигый кырсыктар болуп атат. Ошону алдын алуу боюнча кантип алдын алсак болот жана ошондой эле атайын адистердин кеңешин алуу менен жана ошондой эле биздин кереметтүү Ысык Көл облусунан келген биздин өкүлдөрүбүз менен бирге жаштар сүйлөшүн теледолбоору эфирде биз менен Аян ачайын бирге болуңуздар. Анда ушул урматтуу теле көрөрмандар, ар бир нерсени адис кылган жакшы болот. Андыктан ушул алдын алуу бизде кандай болот деги эле кандай болуп жатат. Кыргызстаныбызда 5000ден ашык ушул өзгөчө кырдаалдар бар экен. Ошол нерселерди биздин өкүлдөрүбүз, биздин жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү кандай иштер жасап жатат, берүүнү чогуу көрөбүз. Анда биз ушул жака врач эжебизди чакырсак, Ибрайым Элмир эжебизди. Кош келиңиз эже. Анда сөз сизде эже. Мынакей, Кудай буюрса биздин теле көрөрмандарга жана ошондой эле биздин көрүүчүлөргө биринчи тез жардам сөзсүз керек. Ошол эле учурда өзүңүздө бир айткан сөзүңүз бар, кээде ушул өзгөчө бир мындай кырсык болгондо, башка болгондо эркектер мындай шок болуп калат, анан аялдар бир өзгөчө бир активдүүлүгүн көрсөтөт деп, анда сөз сизде. Биринчиден могу бүгүнкү сабагыбыз аябай керектүү нерсе деп ойлойм. Биринчи жардам деген бул алгачкы керектүү нерсе деп ойлойм. Мисалы биз социалдык обществодо жашасак, ар бир адам күнүгө бирдемени көрүшү мүмкүн да, кол кесүү, кан сыроо, күйүк, ар кандай ситуациялар болушу мүмкүн да, ошондо туура жардамды бериш керек да. Ошон үчүн ар бириңер бүгүнкү практический занятие болот, ошондо көрсөтөт элем кандай жардам керек. Мисалы Темирлан айткандай эле ошондой ситуацияларда көбүнчө эркектер же көбүнчөсү коркок болот же паникерлор болот көп. Бүгүнкү сабакта катышуучулар көбүнчөсү чоң кишилер, айыл өкмөт башчылар, ошолор көп нерсени билиш керек деп ойлойм. Анан үйгө барганда да могу маалымат, бүгүнкү маалыматтар менен бөлүшүп үйрөтүп дегенде бул керектүү нерсе деп ойлойм. Рахмат. Рахмат эже. Анда бул жака бир өкүл чакырып алсак, көрсөтүп бересизби анда? Практика иш жүзүндө, практикада жаш жигиттерден анда көрөлү. Урматтуу теле көрүүчүлөр, чогуу биз кандай тез жардамды биринчи көрсөтөбүз, анда кандай биринчи жардам берип аткан адам өзүндө ойлош керек да, коопсуздугун юридикалык эмесинен байкаш керек, кандай адамдар жаныңарда бар депчи, өзүңөргө коркунучтуу эчтеке жокпу деп. Мисалы ар кандай ситуацияларда коопсуздукту байкап эметсеңер эчтеке коркунучтуу болбойт. Бул мындай орусча айтканда долг каждого человека оказать первую помощь, аттабайчы. Анан эч качан бетке чаап же суу чачыратып эметпеш керек. Мисалы бул деген это унижение личности деп коюшат. Биринчиден бул осмотр места происшествия дейбиз, эмнеден бул адам жатып калды деп. Тааныш болсо атынан чыкырып же ышкырып звуковым сигналом привлечь внимание. Эрбол, эмне болду сага деп катуу сураш керексиңер. Анан экинчиден баш жагына барып обязательно келип туруп кармайсыңар. Биринчиден психологическая поддержка болуш керек, адамдарды чыкырасыңар. Мисалы мен айтам, кыздар келгиле жаныма, мен азыр жардам берем, силер карап тургула депчи. Потому что көбүнчөсү коркунучтуу болот адамга. Адам ар кандай болот да, мисалы жеркенчек адамдар, если кусумдук кир кийим жатса, неизвестный бомж жатса, коркунучтуу деле болот незнакомый адамга келгенде. Ошон үчүн жардамга кишилерди чакырып айтасыңар, мен азыр жардам бере алам, келгиле карап тургула деп. Ошондо бирөөңөр пока скорый чакыра бергиле, бирөөңөр болсо адамды чакырасыңар, а мен болсо карап эметип турам. Врачтар келгенче уже 30 секундта бүт карап чыгып уже ситуацияны айтып көрөм.
Биринчиден, кулагынан чымчып көрүңүз каттуу. Экинчиден, если булчун тоже аябай чувствительный болот, каттуу чымчысаңар бир эле кол менен. Анан адам түрүбү жокпу деп байкайбыз. Эмнеден байкаса болот? Ким кандай ойлойт? Эмнеден байкайбыз? Бул адам түрүбү, дем алганына, сезими, жатканын карайбыз. Анан ылдый кулак менен угабыз, биринчиден дем алып атабы жокпу. Азыр болсо 2006 жылдан бери пульсту эч ким издебейт, карабайт. Мисалы тапканда аябай көп убакыт кетет. Ошон үчүн 10 секундда биз угабыз, тыңшайбыз, кулак менен эле түрүбү жокпу деп. Атайын ылдый эңкейип туруп 10 секунд санайбыз. Көз төштү, төшү кыймылдасы мүмкүн, эми ошон үчүн ылдый кылып угабыз 10 секунд. 1 миң, 2 миң, 10 секунд. Ошондо адам бир жолу, например, слабый дыхание болсо түрүү деп эсептелет. Ошон үчүн аны сөзсүз сразу эле кырына жаткызып коюш керек. Ага үчүн оңой прием бар. Бир жакын колун эметип туруп, алып туруп, экинчи колун мойнуна алып келебиз, кармап түшүп калат да кол буш. Аркы бутун басып туруп, рычаг болуп калат да, анан акырын бассаңар оор киши, оор адам деле көмкөрүүсүнөн жатат, мынтипчи. Ошондо тизеси и метод чыканагы жерге бүктөлөт, э? Ошо жатты, оозун обязательно ачып коюп туруп, анан үстүнө бирдемке менен жаап коюш керек. Мисалы жабыркаган адам үшүйт, э? Анан скорый күтөбүз. Ошо келгенче бүт баарын байкап чыгыш керексиңер и скорый чакырганда түз правильно чакырып коюш керек да, өзүңөрдүн координатаңарды айтып, мен мындай адам, кишимин, муакта күтүп атам, тез келе калгыла деп, э? Өзүңөрдүн соткаңарды аласыңарбы, айтасыңарбы, ошентип тез-тез жардам бериш керек. Эгерде бул адам дем албаса, дем албаса, сөзсүз сразу начинаем жүрөк өпкө реанимациясын башташ керек. Жүрөк өпкө реанимациясы это жүрөктү эмне кылыш керек? Жүрөк эмне негизи биздин организмде жүрөк эмне кылат? Насос, мотор да, канды жүгүртүш керек. 4-6 минутанын ичинде бул мээнин эмеси коркасы деп коет, эми клеткалары. Эгерде кан менен, кан менен кислород жетпесе, корка отмирает. Анан даже врачтар келип фибрилляция кылып түрүтүп койсо, тирилтип койсо ушу адамды да, уже мээси иштебей калат. Ошон үчүн мындай адам түрүп калса деле бир чөптөй болуп калат да. Тамак ичет, испражнение сийип чечип эле да, а бирок уже мындай эси дурус болбойт да, ой жок да. Ошон үчүн 4 минутага чейин сразу эле жүрөк өпкө реанимациясын башташ керек. Мурун ар кандай ситуацияларда сразу жерге жаткырыш керек бул адамды да. Мисалы биз деген катуу басабыз да жүрөккөчү, жүрөк ошондо эмне кылыш керек? Кысылыш керек, э? А сөөктөрү ар кандай адамдардык ар кандай эмеси болот, э? Ошон үчүн жүрөккө жетип катуу басып эметкенде жүрөк кысылат, канды чыгарат. Анан кайта бош болот. Анан кайта басабыз. Ошон үчүн чтобы амортизация болбош үчүн биз деген аны жерге жаткызып туруп, анан баштайбыз, э? 2-3 адам киши жардамга келсе жакшы болот эле. Мисалы сиз келсеңиз тизелеп отуруш керек, э, жанына. Ар кандай жаныбызда кишилерге сиз жасадыңыз беле? Мурун мындай. Жасап көрдүңүз бе? Жасадым. Кишинин акынан. Кандай кылып жасадыңыз? Манекенди берсеңиз. Мындан баскоо беле. Жок, түр адамды баспаш керек, э? Для этого есть у нас манекен. Келиңиз. Кантип жасайсыз? Мисалы мен билбейм. Канча жолу басасыз? 3-4-5 чейинде басылабыз. Анан? Анан уже акырын эметип көрүп эметебиз. Ал бул өзү тыңшап азыр эметкенде бул эгер иштеп кетсе өзү адамга сезилет. Кичине дем алганда. Сразу эле 3 жолу бассаңыз эле ал. Жок, андайын келбейт ал андайын. Азыр карап эметет да, ал уже топтоп турат. Андан кийин анан кайра баскан кезде акырын өзүнүн эмесине кеткенде. Андан кийин анан акырын адам калыбына келебиз.
Ким кандай ойлойт еще, байке? Кандай дейсиз? Тура басты? Тура эмес пе? Канча жолу баш керек? Шашпай, канча жолу? Бир басып, анан тыңшап, да? Бул деле тура эмес болуп атат. Ошон үчүн караңыздар. Бияка тизелеп, менин маңдайыма отурсаңыз. Биринчиден, обязательно биз эмне беребиз? Кислород беребиз да. Өзүбүз биринчи үйлөп туруп, өзүбүз дем алабыз катуу. Анан деп мурду менен, анан оозду ачыш керек, мурду жаап туруп, оозун ачып туруп и катуу үйлөйбүз. Үйлөгөндө деп катты чоң киши болсо, кичинекей мыркай болсо, анда назик үйлөйбүз. 2 жолу, 2. Басканда болсо 30 жолу. 2 30. Ошону жазып алыңыздар да. 2 30, 2 жолу үйлөп, 30 жолу басабыз. Ошондо каяка басабыз? Башын көтөрүп туруп, мурдун жаап туруп, оозуна бекем 2 жолу үйлөйбүз. Үйлөгөндөн кийин биз кислород бердикпи? Э? Айтат как кыргызча. Ава берем. Нет, кислород. Кычкылтек. Да. Оозуна кычкылтек кирдиби, эми чуркатыш керек э. Биз деген азыр үйлөдүк, анан каяка басабыз? Төштүн ортосуна э. Эмчектин, анан могу төштүн ортосуна минтип туруп эле көз менен байкаса болот. Анан эки колду алып келип туруп, монтип коебуз. Колубуз түз, жакын турабыз минтип, ыңгайлуу болсун э. Анан басканда тез басыш керек 30 жолу. 30 жолу э? 30 жолу бастык, анан кайта 2 жолу үйлөйбүз. Ошонтип 2 30, 2 30, 2 30, 5 жолу жасап туруп, анан кайта эңкейбиз и тыңшайбыз. Может быть уже дыхание появилось, э? Дыханиясы деп калса, всё, сразу бас, да. Сразу прекратили и капталына жаткызып кош керек. Эми келиңиздер, бияка бир-бирден чыгып и практически бүт парыңар баскөй. Байке кетпеңиз сиз. Жасап көрүңүз. Эми турасынан жасап көрүңүз. Эки жолу үйлөп. Сразу эле моундай оозго салганга деле жиркенчектер бар да э. Мисалы тааныбаган киши келип эле өшүп эмес. Ошон үчүн сиз өзүңүздүн платочка аласызбы же анан платочка сар экен. Байке илгерки тарбияда көргөн да мындай платочкасы бар. Платочканы саласыз. Жаппай. Мурдун бекем кармап, оозун ачып и үйлөнүз. Эки жолу. Дем алыңыз, туруп дем алыңыз. Экинчи жолу. Кайтты да. Байке көлдүн жээгинде жүрүп барып аябай немеси көп да, кислород көп. Басып баштайт. Муну алып салабыз. Так. Түз чыккан. Түз тик түз. Сезонго толдук. 30, анан? 30 эми? Айра. Манжалар ылдый карап туруш керек обязательно, э? Нет, не обязательно. Удобно. Ыңгайлуу. Кайсы жерин оң жагынан или сол жагынан жасаш керек? Мына ушинтип телекөрүүчүлөр, биздин жарандарды сактап калсак болот. Тезирээк. Анан тыңшалы 5 жолу жасадыңыз, анан көз төштү э, башына колуңузду коесуз, ошентип жасап көрүңүздөр. Бул чоң киши да, чоң кишинин сөөктөрү калың болот, ошон үчүн басканда 4-5 сантиметрге чейин басыш керек да. А если кичинекей бала болсо мыркай 1,5-2, анан 8ге чейин бала болсо бир кол менен эле басса болот. Если ымыркай 1 жашка чейин 2 манжа менен эле минтип басып коесуз. Төштүн ортосун. Ар кандай ситуациялар болот. Мисалы сиз көрүп калдыңыз, биринчи үйлөсүзбү же басасызбы? Үйлөп атпайбыз. 2 жолу үйлөйбүз. 2 жолу. 2 жолу кандай басып атасыз? Ага. Рахмат. Дагы ким жасап көрөт? Рахмат. Чоң рахмат. Бияна келип алсак, Бекбетке келип алыңызчы келиңиз. Бичирем не болду айсага. Байкап туруңуздар. Эми туура сайын баштан баштап, э? Мына келе атам мен биягынан.
Эй, Васька, что с тобой? Жив или нет? Таныс кишиген да? Байкадым. Турдум, бөдөлкөсүн алып койдум. Эй, келгиле, мен буга жардам көрсөтөйүн. Силер калыс болуп карап тургула. Билбейсиңби? Бирөө жарым. Карап тургула. Демалып атат? Сизге сезилди. Демалган жок бул. Жок, дөсө чала демалып атат да. Кулагынан кармап көрөйүн. Кармап көрөйүн, живой. Кудайга шүгүр. Кудайыма шүгүр. Көрөр күн ичер сууң бар экен, жашка. Эп туруп, ачып туруп. Живой го жасабайбыз, э? Жок, эмне? Башкада жүрөгү токтоп калышы мүмкүн. Сиз деген түрү адам болсо кел, сен жатсаң, түрү Васька түрү. Эмне кылыш керек сиз? Демалып атасыз. А, анда демалып атсам мындай кылам мен муну. Колду берип. Мындай кыламын. Мындай кыламын. Мындай. Муну мындай кыламын. Не когда болот па? Эми сизде мындай жашооңузда ушундай нерсе болду беле? Агай, атыңыз ким? Аты Туйбас, фамилиям Сустанбаев. Мен Тоң районунун Көлтөрайыл өкмөтүнө караштуу Коңурлуң айылынан келгем. Түздөн түз ушундай болбосо суга чукулда жакындар болгон да. Биз окуп жүргөн мезгилде Жарандык коргону деген окуу бар болчу. Ошол окуу менен азыркы мезгилдеги окуунун асман жерде айырмасы бар экен. Себеби эжик айтты, жанатан бери карай. Ошондо бизде жана кан суроо мезгилинде жугут менен таң канды токтот дечи. Көрсө жугут менен таңганда конечностьтун баарына тең зыян келет экен. Алар кийин жакшы болбой калат экен. Анан эми болсо такыр башка болуп атат. Бул окуу чоң пайдасын берип атат да. Жерге барганда дагы муну Жарандык коргону болобу же мектепке болобу иши кылып ФАПка болобу дегендей окутсак бул өзүнүн оң таасирин берет. Эми баардык эле адам кырсыктан сакталган эмес да, страхован эмес. Ар түркүн окуялар болушу мүмкүн. Ошол үчүн ошого баарыбыздын даяр болушубуз керек. Даярдап аткан бул МЧСнин өкүлдөрүнө, МЧС мугалимдерине ыраазычылык билдирип кетет элем. Учурдан пайдаланып. Эми дагы ушундай баягы эже агайлар, силер да кандай жардам көрсөттүңүздөр эле мынакей? Өзгөчө мына азыр көлдө бир мындай сезон башталып, буюрса сууга чөгүүболот. Анан ушундай ким сактап калган, баягы бизде мындай баатырлар, эр жүрөктөр болгонбу? Силердин айыл өкмөттөрдөн же ошол жергиликтүү кеңештерде силер кандай иштер жасап атасыздар? Анда силердин оюңуз өкүлдөр. Мына азыр агайыбыз жакшы нерсени айтты да мынакей. Анткени азыр убакыт мурун 40 жылда мындай өзгөрүүлөр болсо, азыр күн сайын өзгөрүүлөр болуп атат да. Медицинада дагы, МЧСде дагы, башкада дагы, билимде дагы, жана башка жана башка. Да, силер кандай жардамдар көрсөттүңүздөр, урматтуу эже агайлар, урматтуу жергиликтүү өкүлдөр? Келиңиз, алдын алуу боюнча ушу деги эле. Эми кыргыздар өзү негизи жардам берип анан бергенди жакшы көргөн да, мындай жакшылыкка чакырганды. Саламатсыздарбы? Негизи кыргыздар жакшы макал бар, сактансаң сактанам деп. Биринчиден ушул өзгөчө кырдаалдар болбош үчүн алдын алыш керек. Мына бул жерде Ысык Көл областынан келип айыл өкмөт башчылары, айыл башчылары, депутаттар контингенти келип ушул окуу атпайбы? Бул окуу биринчиден ушул айтып кетиш нерсе, бул Кыргыз Славян университети ушул жакшы проект менен иштеп ушул чоң жардам көргөзүп атат да. Ушул мына азыркы эле көргөзүлгөн биринчи жардам канча эсе пайда экени дагы көрүнүп турат. Мына биз ушул кырсык кабак аштын ортосунда дейт, ар ким мондай эме не застрахован. Азыр автотранспорт көбөйүп атат. Мына ар жетип баратканда эле канча кырсыктар болуп атат, ошол туура жардам көргөзбөгөн нерсе негизинде көп адамдар о дүйнөгө кетип калган болгон. Мына ошол азыркы жардам көргөзүлүп аткан практикалык сабактар эң чоң жардам берет. Анан дагы айтып кеткен нерсе, азыр жана сиз берип аткан суроо боюнча, мына азыр Ысык Көлдө сезон башталды. Ушул баштала электе эле канча мындай кырсыктар болуп кетти. Сууга түшүү эрежелерин сактабастан ошо көлгө түшүп чөгүп кеткендер көп болду. Анын ичинде жаш балдар болду, жана сууга аккандар болду, селге кабылгандар болду. Анан азыр көлдүн сезону күчөп аткан мезгилде бул жерде дагы
жанакы балдар көп чөгүп атат да. Биринчиден бул айыл өкмөттөргө айтып кететилем да, айыл өкмөтүндө жашаган жерлер. Эгер ошол жерде көлдөр, пляждар болсо, биринчиден ошол пляж муниципалдык пляждар болуп эсептелет. Ошол муниципалдык пляждарды биринчиден өзгөрүшө караш керек. Ал жерде пансионаттар жок болсо, эң негизги элдер ошол жерге барып түшөт экен. Түшкөндө жанакында буйлар жок биринчиден, экинчиден ал жерде спасательдер жок. Мына атайын ошол өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан ошол спасательдерди, куткаруучуларды, суучулдарды, суучул куткаруучуларды даярдоо боюнча атайын тапшырмалар берилген. Ошол тапшырмалар туура аткарып, ар бир ошо пляждарда куткаруучуларды коюп, мындай эле мен эле куткаруучу болом деген эмес, атайын квалификациясы бар куткаруучулар болсо, бул эң чоң жардам берет эле деп ойлойбуз да, көп адамдардын өмүрүн сактап калууда. Ошондуктан мына ушу бүгүнкү азыркы сиздин сурооңуз актуалдуулугу ошол болуп атат. Ошо айыл өкмөттөр барганда ошол көңүл буруп койсо, ошол жердеги пляждарга, муниципалдык пляждарга. Анан ошол көп кишинин жанакы өмүрүн сактоого туура келет эле. Жакшы. Урматтуу айыл башчылар, урматтуу биздин жарандар, ушул биздин теледен көрүп сөзсүз көңүл бурат деген ойдобуз. Анда сизге чоң рахмат. Азыр кече ошол Нарынданда Ислам деген жигит келе жатып, анан боомдолгон бир өзгөчө бир кырдаал болду да. Элмир эже, ошол Ислам деген жигиттин да сөзүн угалы. Мынакей кырсык деген каш кабактын ортосунда экен да. Андан кийин Кудай буйурса сизге кайрылабыз. Анда ошо Ислам, айтып берсең кандай болду? Мынакей 5 мүнөттүн эле ар жак бери жагында опур топур дейт кыскасы. Анда сөздү өзүнөн уксак. Саламатсыздарбы? Ошо кече жакында ошо Кочкордон келатканбыз да. Кочкордон келсек ошо Жибек жолу кафеси барго жана боомдо Балыкчыдан мурулганда. Ошол тараптан бир 10-15 мүнөттүн ичинде мөндүр аралаш жаан жаап ошо көчкү басты, көчкүзүп кетти да. 20 метр жерди уже сел каптап кетти. Ошондо бир машина калып калды, могу телефонду баары тартылып алгам да, баары далилдер менен бар бул жерде. Анан ошол убакта мисалы мен деле билген жокмун да. Мен мисалы кандай жардам беришим керек ошолорго? Бирөө эге бирөө жарым ошондой состояние жатып калса, сиздер билесиздер да, баарыңыздар окутуп үйрөтүпсыздар. Анан мага окшогон карапайым мисалы үчүн билбейт да аларчы, жөнүнө кетип бараткан эмелер да, ошолорго кантип үйрөнүп кандай кылса болот, ошолорго да кеңеш берсеңиз. Анан кеңеш бул азыр МЧСте мисалы үчүн мен өткөндө Сонкөлдөн келатсам, жолдор жасап тазалап, ушу Тайлак Батырдын 130 жылдыгы болот экен жакында. Ошол жерде мына жолдорун жасап, депутаттар келет, чоңдор келет деп жолдор жасап атышат да. А негизи ошол мындай өзгөчө кырдаал жана опасный зона деп коет эмеспи, ошолордо туруш керекпи негизи? Мындай мекпунктту, мындай больница бир нерселерчи, ошого кандай карайсыздар? Рахмат, рахмат. Анда урматтуу мынакей көлдөн келген өкүлдөр да, жаштар, силерде кандай ойлор бар? Мындай азыр бизде аксакалдар улууму, мындай ортомун, мындай жогорукулар мындай активдүүлүгүн көрсөтүп атат да. Баягы жаштарда мындай жардам көрсөткөн нерселер бар, урматтуу жаштар? Бизде ошо көчө мурган саламатсыздарбы? Биринчиден биз Кара Кол айылынын маанынан, Аксуу районунан. Бизде ошо көчө мурдагыны бияка келатып, ошо байке айтып кеткен ошо өзгөчө кырдаалга биз дагы туш болуп калдык. Как раз ошол убакта биз бери келаткан болдук да. Ошол учурда биз дагы өз көзүбүз менен көрүп, көп мындай адамдар кандай паникага түшөт деген нерселер, өзгөчө кырдаал кандай болот, мындай өз көзүңөрүңөн көргөндө кандай нерселер. Жалып мындай кабар бердиңиздерби мындай? Ал жерден чалган жокпуз, эч жерге чалынган жок. МЧСтер келди деп айтты артыбыздагылардан чалып сүйлөшкөндөчү. МЧСтер келген пока биз көргөн жокпуз. Биз ошол учурунда болдук да биз дагы. Ошол Жүрөк жолу кафеси сууга батып кеткен убакта ошол жерден машиналар өтүп атканы, пробка создаваться этилип аткан учурлардачы. Биз ошол учурда машинанын ичинде кандай бизде өзүбүздө катуу бир паникага айланып барып, андан кийин акырын жоюлуп кетти да, Кудайга шүгүр деп. Кудай Кудай деп өтүп кеттик. Негизи эле өзүнүн жашообузда келет, биз дагы бир чоң автокырсыкты көргөнбүз, ошондо маршрутка авария болуп. Ошол жерде биз дагы эл паникага батып, ошол бүт ичиндегилердин баары жабыркаган. Ичинде жардам көрсөтүү жолдору ошондо действительно чынында керек экенин биз дагы байкаганбыз да ошол жерден. Көбүнчө учурда элдин паникасы жаман болот экен, психологиялык мындай жардам керек экен элди тынчтандыруу. Анан ушул эң биринчи очередте ошол жакта транспортировка боюнча болду, азыр эже дагы өтөт болуш керек. Негизи эң зарыл, эң керектүү окуу экен да бул. Бул окуу жөнүндө айтсак дагы
өзгөчө кырдаал мындай кырсык айтпай келгендиктен бул нерсени кырсыкты кесепетин жойгондон көрө кырсыкты алдын ала алган бул жакшыраак туурараак нерсе экен да. Бул окугада биз терең ыраазыбыз, эң зарыл, эң керектүү нерсе экенин биз өзүбүз көрүп атабыз. Элмир эже, келиңиз, анда кийинки биздин ушул баягы иш жүзүндө көрсөтө турган сабабыбыз кандай болот, аты жөнү кандай аталат, дагы кандай жардамдарды көрсөтөбүз элибизге, анда сөз сизде. Эми азыркы суроо боюнча биринчиден паника болбош үчүн бүт баарына оповещение, түз оповещение бересиздер. Чоң болгондон кийин у всех есть связь телефон менен. МЧСке, милицияга, скорыйга, анан машинелерде кичинекей балдар болсо, аялдар болсо, кош бойлуу аялдар болсо ошолорду аракеттенип коопсуздук местога алып барып жерге отургузуп коесуңар, анан күтөсүңөр жардамчыларды, спасательдерди. Бирок ошо мезгилде ар кандай ситуациялар болушу мүмкүн. Транспортировка тууралуу азыр кичине маалымат бере кетсем. Бирөөңөр келип жатсаңар бияка кел. Кичирээк болсоң да. Бияка 6 адам келгиле, 6 киши. 6 киши, 3-3 э? 3-3 эки жагына. Жаш жигиттер. Жаштар. Келгиле, 3-3. Азыр болсо бул баланы булакка эшикке чейин чыгарып туруп, же айланып бир эле круг көтөрүп туруп, айлантырып көрсөңөр. Көтөргүлө адиял менен. Так, бир круг кылып койсоңуз. Эми кайта коюңуз. Сиз кандай сездиңиз өзүңүздү? Жакшы эле көтөрүштү? Түз эле болду? Эч жагыңыз ийилген жокпу, ооруган жокпу? Мисалы, кол буту сынык болчу бул баланы. Ошон үчүн чыгарыш керек болчу, э? Анан пожар или бирдеме болсо ошону. Сиз отуруңуздар мака жаны. Ким көтөрдү эле? Силергечи оңой эле болдубу? Эмнеге кандай өзүңөрдү сездиңер? Көпчүлүк менен мындай жеңил эле болду. Жеңил эле болот. Корккон жоксуңарбы? Туура кармаш керек экен. Мен кармаганым бул жан баштан, анан белден кармадым, анан бул моюндан эч ким кармаган жок. Балким моюну сынык болобу же далысы сынык болобу, мен ошону байкадым да. Туура кармаш керек, э? Мен жан баштан, анан белден алдым да мындай. Кандай кармаш керек? Биринчиден өзүңөрдү ойлогон жоксуңар, э? Силер деле белиңер может быть оорчу. Ошон үчүн оору көтөргөндө эркектер 3 килограммдан көбүрөөк болсо уже өзүңөрдү белиңерди ойлош керексиңер болчуңар. Ошон үчүн келип жанына, сен түз жатсаң түз жанына келесиңер. Если моундай журкан одеяло бирдеме жаныңарда болсо тизелеп отургула, менде болуп могу одеялды азыр моунтип бурагыла, катуу катуу кылыпчы, катуу бурагыла, ыңгай өйдөрөөк жатсаң өйдөрөөк, түз. Азыр могу одеялдан носилка кылып алдык, э? Так, тизелеп эми бутка отургула мынтип түз, колду ортого алып келесиңер мынтип, белиңерди түздөгүлө түз отургула мынтип, белди жакыныраак бири бириңе, колду ортого ортого түз белиңерди кармагыла. Анан бир командир бар болуш керек, санайт 1-2-3 деп. 3-кө көтөрөсүңөр, 1 дегенде даярданасыңар, 2 дегенде бүт кысасыңар, белиңерди түз кылып туруп, 3 дегенде туруп, анан командир айтат, азыр тияка барабыз, оң жака барабыз, тиякта арык бар, суу бар, ошону кечебиз деп. Анан коюп атканда алып келдиңер, ыргытпайсыңар, кайта 1-2-3 деп санап туруп, түз белиңерди кармап, бүт салмагын могу тизелерге, колго, эме булчуңдарга алып келип коесуңар. Белди сактагыла, өзүңөрдү ойлогула. Пожалуйста, берди санагыла. 2-3. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер жаштар сүйлөсүн теле долбоорунун уландысын кийинки ободо көрөсүздөр. Сактанганы Кудайым өзү сактайт дейт, андыктан биз менен аягына чейин бирге болуңуздар.